Өлүм тууралуу, устаз. Дарыяларга, көлмө көлдөргө агып, сууга чөгүп кеткендер, ошол менен табылбай кеткендер кандай болот? Аларга кабыр буюрулбай калабы? Биздин айылда дарыяга агып, ошо менен табылбай калган, көп издешкен. Алардын руху көтөрүлөбү, устаз? Жаны кайда болот? Аларга кабыр буюрбай калабы? Кечирим сурайм, устаз, көп ойлоно берем. Агып өлгөндөрдүн ошону менен табылбай калганы кандай болот? Алла ыраазы болсун. Шейит болот, сууда чөгүп, агып кеткени. Эгерде ошол бойдон өлүгү табылбай калса, жаны чыгат. Алла Таалам, Алла Субханала Таала анын сурагын алат. Кабырга коюлбаса дагы, азыркы үч суроо бар го: Робуң ким, диниң кайсы, пайгамбарың ким? В любом случае болот. Ал күйүп күл болуп калса дагы, океанда түшүп кетсе дагы, аны кит, акула жеп алса дагы же болбосо аю паю жеп алса дагы, аалами барзах деп коет. Ошон үчүн бул дүйнөнү, мына бул сыноо дүйнөсү. Так, бул дүйнөдөн кийин барзах дүйнөсү, барзах дүйнөдөн кийин кыямат дүйнөсү. Так, эми ошо кыямат менен бул дүйнөнүн ортосунда барзах ааламы бар да. Барзах аалам, барзах деп коет, мына парданы экөөнүн ортосунда турган да, нары жака, бери жака эмес, ортосунда турганды айтат. А бирок көбүнчө адамдар кабырга коюлгандыктан, кабыр ааламы деп айтылынып калган да. А так азыркындай адамдарга, карап туруңуз, барзахта суроо жооп бар. Кандай болуп кеткенден да, бул руху Алла Субханала Таалага суроо жообун берет. Ал жан чыгып атканда жан чыгып кетти, а бирок өзү жырткычтын ичинде калып кетти же болбосо күйүп, кандай болбосун, ошол учурда Алла Субханала Таала баардыгын сурайт. Анда бул адам ойлоп калбаш керек да, бул сурагы жок болуп калдыбы же болбосо мындай аты эмне эле, табылбай калса, ошол бойдон кандай болуп кетет деп. Жок, туугандар, албетте, жаназа окулбайт, жаназа окулбайт. Жаназа өзү өлүк туруп, өлүккө окулунат да. Эгер агып кеткен болсо, биз билбейбиз да дарыянын кайсы жагында агып кеткен экенин, ошон үчүн ага окулбайт ал. А эгерде, кудай сактасын, көчкү басып калса, ошол жерде окулат. Себеп дегенде, ошонун түбүндө өлүк бар да, аны ачып, чукулап, бери алып келгендин кажети жок, ошонун үстүнөн эле окулат. Алар да шейиттер.